Жаңы сайтка кирип жатабыз. 16 доллар салып алдык. Бул сайтка 16 доллар салып алдык. Мына азыр бул жерге кирип, задание аткарабыз. Азыр бул жерди басып, задание аткарабыз. Мынакей, задание аткарылып атат. Азыр канча иштейт, көрөбүз. Биз мынакей VIP 1 алганбыз. Мына, 2 доллар иштеп берди. Бир эле жолу задание аткара алат экенбиз. Азыр бул жерди басып, «Отзывать» деген жерди басып, ушул акчаны мынакей TRC20 USDTга чыгарсак болот экен. 2 доллардан өйдө чыгат экен. Азыр ушуну чыгарабыз. Мына адрести, USDT TRC20нын адресин алып. Мына, достор, 2 долларды бул жерге жазып алдык. Бул жерге USDT TRC20нын адресин Bybit биржасынан алып келип койдук. Бул жерге пароль жаздык. Эми подтвержденияны басабыз. Мына, успешно кетти. Азыр моундай орусчага которуп алсаң, аябай түшүнүксүз болуп калат экен. Азыр бул жерден кайра англис тилине, өзүңүздөргө ыңгайлуу тилге которуп алсаңыздар болот. Азыр 2 доллар чыгарууга койдук. Эми мен сиздерге тарифтер боюнча түшүндүрүп берейин. Мисалы үчүн, биз алган VIP 1 тарифинде 13%тен 13,60%ке чейин иштеп берет экен, 16 доллар салсакчы. Анан андан кийинки VIP 2 тарифинде 15%тен 15,60%ке чейин иштеп берет экен. Бул жерде 100 доллардан өйдө акча салышыбыз керек экен. VIP 3тө 16%тен 16,80%ке чейин иштеп берет экен. Буга 500 доллар салышыбыз керек экен. Андан кийинки тариф 19%тен 19,80%ке чейин иштеп берет экен. Буга 2000 доллар салышыбыз керек экен. Андан кийинки тариф, VIP 5 тарифи, 21%тен 22%ке чейин иштеп берет экен. Буга 5000 доллар салышыбыз керек экен. Калган тарифтер менен дагы карап чыксаңыздар болот. VIP 7 тарифи али ачыла элек экен, VIP 6 тарифине чейин бар экен. Биз ушунун ичинен эң кичинекей гана VIP 1 тарифин сатып алдык. 16 доллар салып, 13%тен 13,60%ке чейин иштеп берди бизге. 2 долларды чыгарууга койдук. Азыр түшүп калат, ага чейин мен сиздерге ушу түшүндүрүп жатам. Азыр мына бул жерге кирип, 16 салынганы турат, бул жерде 2 доллар чыгарганыбыз турат. Мына, успешно 2 доллар чыгарганбыз. 2 доллар биздин балансыбызга түшүптү. 2024-жыл 07-ай 04:20дан 44 мүнөт өткөндө түштү. Биз деле 44 өткөндө чыгарганбыз, 44 өткөндө түштү. Акча автоматически, без комиссия биздин баланска келип түштү ушул сайттан. Достор, бул сайттан акча чыгат экен. Азыр төлөп жатат, анан качанга чейин төлөйт, билбейм. Анан бул жерде «Channel» деген жерине кирип, мисалы үчүн, бул сайт жөнүндө толук маалымат алып чыксак болот экен. Binance, Huobi, OKX, Bybit биржаларына акча чыгарсак болот экен. Мына, качан негизделген, номери, каерде ачылган, ошолор жөнүндө маалымат бар экен. Ал эми бул жерде «Контакт» деген бөлүмдү ачсак, бул жерде ошол криптовалюта менен иштейт деген маалыматты берип жатат. Бул жерде ошонун негизинде бизге төлөп берет экен да, ошондой экен. Анан мынакей, бул жерден бул сайтты жүктөп алсаңыздар болот. Ал эми бул жерден Телеграмдан админдер менен байланышсак болот. Ушундай, достор. Анан бул жерде Google антикка улансак болот экен. Бул жерден тилин алмаштырып алсак болот экен. Жана менде орус тилинде турган, анан англис тилине которуп алдым го, ошол сыяктуу алмаштырып алсак болот экен. Бул сайт негизи VIP тарифтери 60 күн иштеп берет экен. Мынакей, бул жерде жазылып турат 60 күн деп. 60 күн иштеп берет экен ар бир тариф. 60 күндө 2 доллардан тапсак, почти 120 доллар иштесек, иштеп алсак болот экен, эгерде сайт иштеп төлөп турса. Ошондой. Сайт качанга чейин төлөйт, мен дагы билбейм, достор. Риск бар, рискке даяр болсоңуздар, иштесеңиздер болот. Мынакей, бул жерде өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды алып, дагы кошумча пайда тапсаңыздар болот экен. Мисалы үчүн, биринчи линиядан 14, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат экен. Жалпысынан 17, 18% реферальный программа аркылуу акча тапсаңыздар болот экен. Ошол, достор, риск бар, рискке даярдап иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм. Тынч болуңуздар.